Саламатсыз ба, анда эмесе сабагыбыздан Данар Улантаалы. Демек биз өткөн сабакта div блогун түзүп, аны так ортого жылдырганбыз. Эми ушу div блогунун ичине биз таблица түзүп, баштапкы каркасын түзөлү сайтыбыздын барагыбыздын аны мына көрүш үчүн бул жерде сайтты карайлы дагы. Мынакей, демек биздин азыркы түзөт турган максатыбыз ошол div блогунун ичине таблица түзүп, ал таблицабыз канчадан турат? Демек 1, 2, 3, 4 саптан турат. Жана анын экинчи сабын биз момундай кылып 4 бөлүккө бөлүшүбүз керек. Ал менюлар тапчасы болуш үчүн. Ошондой эле хедерде сүрөт жайгаштырабыз жана футерге copyright деп укук коргоо боюнча жазабыз. Демек азырынча мына ошол каркасты түзөлү дагы ошолорду жазайлы. Анда эмесе Dreamweaver программасына кайрылабыз. Демек мынакей содержимое для IDE main здесь деп атат. Ушул жерге биз таблица түзүшүбүз керек. Таблица түзүү да Dreamweaver программасында абдан оңой. Аны Word текст редакторунда түзгөн сыяктуу эле, мынакей бул жерде көрүнүп турат. Инструменттер панели же болбосо вставить таблица дегенди бассак болот. Демек мынакей ошол div блогунун ичин карайбыз да, бөлүп алабыз дагы, андан кийин таблица дегенди басабыз. Демек биздин таблицабыз дагы ошо div блогунун туурасында эле 700 пикселге барабар болуш керек. Мына 700 пиксел строки сапчабыз 4 сапча болуш керек. Столбсы биздики бир эле столб, эс болсо бир эле маамычы болот. Отступы ячейк, разбивка дегендин кереги жок азырынча. Болду. Размер 1 пиксель деп атабыз. Бул ошо 1 пиксель менен эле тура берсин. Окей дегенди басабыз. Мына биздин таблица түзүлдү. 4 сапчадан туруп атат. Эми бул жерге эмне кылышыбыз керек? Биринчиден, ушул таблицанын фонун коюшубуз керек. Демек, ан үчүн ушул таблицага, жалпы таблицага биз стиль түзүшүбүз керек. Демек, бул таблица деген table теги менен болгондуктан биз table тегине стиль түзөбүз. Ан үчүн new css дегенди басабыз. Tag деген тандап алабыз дагы, table деп жазабыз. Table. Окей. Демек, бул жерде биринчиден фонду берип көрөлү. Фонубуз, фондук түсүбүз ак түсү эле кылып коебуз азырынча. Андан башка эмнени беребиз? Андан башка азырынча эч нерсенин берип кереги жок. Кийин керек болсо кошуп алабыз дагы. Мына фонду бердик. Демек фонубуз ак түстүү болду. Эми биринчи сапчабызга биз эмне кылышыбыз керек? Албетте хедер. Хедер үстү жайгаштырышыбыз керек. А хедерди каяктан алабыз? Хедерибиз биздики image деген, мынакей мугалим деген сайтыбыздагы image деген папканын ичинде хедерибиз жайгашкан болот. Анысыз мынакей header jpeg деп турат. Ушул жерден эле кармайбыз дагы бул файлды. Сүйрөп келип биринчи сапчага коебуз. Мына биздин биринчи сапчабыздагы хедерибиз пайда болду. Ал эми экинчи сапчабыз албетте бул менюлар сапчасы болуп эсептелинет. Аны коюп турабыз дагы. Үчүнчү сапчага биз фон беришибиз керек. Үчүнчү сапчадагы фонубуз биздики могул сыяктуу хедерге окшогон көк болуп атат. Ан үчүн биз үчүнчү сапчага класс түзөлү жана ошол жерге фондорду берели. Анда дагы коебуз. Үчүнчү эмес, төртүнчү сапча экен биздики. Стиль түзөбүз. Бул жерде класс дейли, анткени биз класска түзөбүз. TD3 деп коелу. TD3 эмес, 4. Төртүнчү сапчабыз болуп атат. TD4. Окей. Бул жерге background. Background color. Колорду кандай түс коюш үчүн биз эмне кылабыз? Ан үчүн color manianы колдонобуз. Color manianы. Мына color mania. Бул жерде бир дагы бир функциясы бар. Биз керектүү түстү алыш үчүн ошо color manianын жардамы менен пипетка деген бар. Ошо пипетканын жардамы менен басабыз дагы, кой бербей туруп ошол түскө алып келебиз. Мына бизге мисалы үчүн момундай түс керек. Же момундайын алалы, мейли көгүч түсүн алалы.
Мынакей. Демек ушул түсүбүз ондай болгон мааниге экен. Ушуну копи дейбиз дагы. Могу жерге алып келип ошол түстү коебуз. Ставить. Мына демек ошол түс пайда болот. Окей. Дей турган болсок. Эми бул классты түзгөндөн кийин биз жанагы 4-чү сапчабызга барып ошол классты кошушубуз керек. А классты кантип кошобуз? Аны үчүн барабыз дагы ошо тдынын ичине курсорду коебуз дагы. Правилды баса турган болсок, автоматтуу түрдө моундай бизге подсказка берет. Ушул жерден биз класс дегенди тандап алабыз. Жана тд 4 деп мына бул жерде чыгып турат классыбыз. Ушу тд 4 дегенди коебуз. Мына эми кое турган болсок биздин классыбыз түзүлдү. Эми ошо тд 4кө дагы өзгөртүүлөр киргизели, анын үчүн мына ошо тд 4 дегенди бөлүп алабыз дагы. Бул жерден калемдин басабыз. Бул жерден типти коелу, башкача айтканда биздин типибиз ошо шрифти, ичиндеги шрифт кандай болуш керек? Core new. Ушуну коелу. Анткени биздин сайт боюнча мындай карап көрөлү. Эң астындагы шрифтибиз ошо core new менен жазылган болуп атат. Демек core new деп коебуз дагы. Size 12. Даже 10 болсо керек эле 10. Ошондой эле бул жерден эмнени дагы түздөйбүз? Блок деген жерден text align center деп коебуз так ортосуна. Болду, башка эч нерсенин кереги жок. Окей дейбиз дагы. Мына так ортосунда турду. Эми бул жерге биз жазып коебуз. Copyright. Бул жака жазсак болот же бул жака жазсак болот, айырмасы жок. Copyright right 2014 деп коелу. By кимдики? Жунус Алиев. Мисалы сиздер өзүңүздөрдүн фамилияңыздарды жазасыздар. Касымбек. Болду. Демек мынакей түштү биздин copyright. Эми демек биз хедерди, футерди дайындадык. Эми кийинки кезекте биз могу жердеги экинчи сапчага менюлар сапчасын дайындашыбыз керек. Ал мынакей мынагу менюлар сапчасын. Аны үчүн биз бул сапчаны 4 мамычага бөлүшүбүз керек экен. А мамычага кантип бөлөбүз? Демек ошол сапчага келебиз дагы. Ушул жерден эле электрон чыкканда оң баскычын басабыз дагы. Таблица дегенге кирип, разделить ячейку деген бар. Ушуну тандап алабыз. Берден rows, анан columns деп турат. Rows деген бул сапчаны бөлүү, а columns деген колонкага же болбосо мамычага бөлүү. Ушул жерден биз 4 мамычага бөлүшүбүз керек. 4 дейбиз дагы, columns дегенди тандайбыз. Окей. Мына биздин 4 мамычага бөлүндү. Бирок биздин мамычаларыбыз туурасы ар башка болуп калат. Аны үчүн бул мамычалардын баарысын бирдей аралык кылыш үчүн ортолорун же болбосо бирдей тууралыкта кылыш үчүн биз дагы бир класс түзөлү. Демек анысты эмне деп атап коет? Бул жерде мынакей new CSS дегенди дагы басабыз. Класс түзөбүз. Бул жерден тег деп коебуз дагы. А тег эмес, класс деп коебуз дагы. Тд мисалы меню деп коелу. Тд меню. Тд меню. Окей. Эми бул жерде эмнесин коебуз? Албетте блок дегенден биз бокс дегенден виз. Виз де же болбосо тууралыгын биз 160 пиксель кылып коелу. Башкача айтканда ар бири 160 пикселден болуш керек. Андан башка эмнени койсок? Фонду берин, фондагы беришибиз керек ооба. Мына бул жерде карап көрсөңүздөр, фонд турат. Ушул жердеги фондун дагы карап алалы. Пипетканы карайбыз дагы, алып келебиз. Демек мына фондук түсүбүз могул экен. Копи. Кайра бул жака кайтабыз дагы. Background color. Бул жерге жанагы түстү коебуз. Ставить. Окей. Дагы башка эмнени койсок болот? Болду, ошол эле болуш керек. Блоктон биз text align дегенден center дешибиз керек. Ошондой эле тип, текстибиздин типи дагы бар да биздин. Текстин типи болсо бул Times New Roman коебуз дагы. Size 14 деп коебуз. Stil bold. Length normal.
Veg дегенде биз болт дегенде коебуз. Болт дегенибиз жирный дегенди түшүндүрөт. Менин оюмча бүттү окшойт. Окей деп коебуз дагы. Эми бул стилде мынакей ушул тдга же болбосо ар бир бөлгөн мамычабызга коюп чыгышыбыз керек экен. Демек жанагындай эле тд деген жанына коебуз дагы класс тд меню дегенди коебуз. Ошондой эле бул жерге дагы правилды басып турп да класс тд меню класс тд меню жана бул жерге коебуз класс тд меню. Мынакей биздин түзгөн стилдерибиз бар, могу жакта чыгып турат моундай болуп. Жана бул жака жазышыбыз керек. Биринчиси карайбыз. Негизги жүк деп ал автор байланыш. Демек биринчисин жазабыз. Кыргызчага отурабыз. Клавиатурабызды. Жана бардыгы чоң тамга менен жазылат. Негизги и экинчисин жазабыз. Жүктөп ал, жүктөп ал. Үчүнчүсү автор. Ал эми төртүнчүсү байланыш. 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 Менин оюмча болду окшойт. Эми сактайлы буларды. Файл, сохранить. Жана стилди дагы. Файл, сохранить. Жана текшерип көрөбүз эми. Индекс дегенге коебуз дагы кайра. Анан просмотр, Chrome. Текшеребиз. Мына биздин түзгөн берден содержимое деген калып калыптыр, ошону алып салышыбыз керек экен. Түзгөн стилибиз мынакей жанагындай болуп чыкты. Хедерибиз турат, менюлар турат. Ошондой эле копирайт турат жана биз киргизүүчү жалпы контентти коюучу талабыбыз турат. Демек биздин максат аткарылды. Биз башында койгон максатка жеттик деп ойлойм. Ушуну менен анда бул сабагыбызды аягына чыгалы дагы кийинки сабактан жолушканча сак саламатта болуңуз.